Кайсы инсан шүгүр айтса, ага үч Алланын белеги берилет. Биринчиси, Алла жүрөгүнө токчулук берет. Адамдын жүрөгү тоймоюн эч качан тойбойт. Алланын убадасы ушул экен. Э, Алла, сен берген нерсеге ыраазымын десең, Алла жүрөгүңө токчулук берет экен. Экинчиси, Алла Таала кайсы нерсени кыла турган болсок дагы, ошонун аркасында Алла жакшылыктардын эшигин ачат экен. Жөн эле нерсе эмес экен да, ойлобой, күтпөй турган жерден берилет экен. Сен ойлогон эмессиң анын берилерин, анын болоорун такыр ойлогон эмессиң, Алла берет экен. Үчүнчүсү, Алла Таала, субханалла, пенделерине сүйүктүү кылып коет экен. Пенделерине сүйүктүү кылып коет экен. Адамдарга, субханалла, Алла жараткан макулуктарына эмне экен, керек болсо, үйүңдөгү тоогуңа, корозуңа, субхана, сүйкүмдүү болуп калат экенсиң.